мен азыркы тапта Борбор калаанын чок ортосунда орналган сүрөт галереясында турган чагым. Бул жерде орналган ар бир сүрөт өзүнчө бир керемет кайталангыс шедевр деп тага айтсак болот. Ал эми дал ушул баалуулуктарды жаратып жаткан сүрөтчүлөрдүн абалы бүгүнкү күндө кандай? Деги эле сүрөтчүлөр союзуна жыл сайын канча адам мүчөлүккө кабыл алынат жана алардын канчасы дүйнөлүк рейтингке чейин чыга алат жана жеке сүрөтчүлөрдүн иш аракеттери эмгектери туурасында азыркынын азаматтары автордук көрсөтүүсүндө биргеликте жооп издейбиз. Кызматыңызда болсо мен Айгерим Токтоналиева. Саламатсыздарбы? Ала Тоо аянтында орун алган бул сүрөт галереясы мындан туура 22 жыл мурда экс-мэр Феликс Куловтун чечими менен курулган. Андан бери таланттуу кыл калем чеберлеринин эмгектерин баалап, атайы сүрөт көргөзмө уюштургандар жок эсе. Бул жайда ай сайын бар болгону 200 сүрөт көргөзмөгө коюлат да, күнүнө 1 же 2 сүрөт сатылат. А баалары 500 сомдон башталып, айрымдары 5000, 10000 сомго чейин жетет. Сыртынан караганда жөн гана кооздуктай сезилген бул сүрөттөр ар бир кыл калемчинин жүрөк түпкүрүндөгү таасын ойлорду чагылдырып, турмуштун кыйма чиймесин, азап тозогун, кубаныч кайгысын өз ичине камтып келет. Ааламдын ажайып сулуулугун чагылдырган мындай сүрөттөрдү көргөн адамдын оюна сүрөтчүлөргө кандай көңүл бөлүнүүдө деген ой келбей койбойт. Ооба, өлкө ичинде бул өнөрдүн ээлерине арналган жатак мектеп интернаттардан тарта колледж, жогорку окуу жайлар, Алтургай академияга чейин бар. Тургунбай Садыков атындагы сүрөт академиясына ар жылы жок эле дегенде 60-65 адам тапшырат да, анын 30-40 ийгиликтүү аяктайт. Ай бирок таланты таш жарган сүрөтчү айкелчилердин көпчүлүгү өлкө ичинде эмес, чет элге иштөөнү эп көрүшөт дешет адистер. Буга себеп коомчулук мындай өнөр ээлеринин эмгектерине анчейин деле маани бербегенинде. Сүрөт искусствосу деген азыркы элдер мындай түшүү көп болуп, мындай кандай десе көрүп окуат деп болсок болобу, өзүнүн эле багып жанын багып ушундай болуп атат да, жанташынын башы көтөрүлбөйт. Кирелди кечке бир эмес эки жумуш иштешет да, балдарын багып нан таап берип тигендегиндей болуп атат. Эми мен ойлойм, бул сүрөт искусствосу деген бул керек нерсе, бул адамдын ички дүйнөсүнө, анын аң сезимине түздөн түз мындай бир тиешеси бар нерсе деп ойлойм. Ал эми өлкөдөгү сүрөтчүлөрдүн чеберчилиги менен талант кудуретин өстүрүүгө, чыгармачылык изденүүсүнө көмөктөшүп, жаштардын чыгармачылык жактан калыптануусуна кам көрүүчү сүрөтчүлөр союзунда бүгүнкү күндө 500 ашык мүчө бар. Ай бирок арасында бир кездеги дүйнө элин дөңгөрөткөн Гапарайтиев, Сүймөнкул Чокморов, Мелис Акынбеков, Василий Чуйков өңдүү сүрөтчүлөр жок эсе. Союздун жетекчилиги бул жаатында иштеп жатышкандыгын айтуу менен баардыгынын эмгеги даңазалап, өлкө ичинде жана чет элге таанытуу үчүн акча каражатына жана атайын уюштурулуп туруучу көргөзмөлөргө муктаж экендигин айтат. Эми бизде деген мындай да, баягы ушул жылга чейин, ушул убакытка чейин биз өзүбүздүн ушу 87 жыл болду бизгечи. 87, андан да 89 жыл болду биздин ушул союзга. Анан биз өзүбүздү өзүбүз багып келатып ушуга чейин. Мамлекеттин эчтеген берилбейт, эч кандай каражат бөлүнбөйт. Бизге көп айтып калышат сүрөтчүлөр өзлөрүнүн ушу азыркы убакта кантип жан багып атат деп. Союз учурунда баягы мамлекет бизге заказ берчү да, азыр баягы союз тарканынан бери ар бирси өзүсү менен өзү болуп калдык. Мамлекетте бизге заказ бербейт. Ошондуктан сүрөтчүлөр азыр көбүнчө ошо баягы рыночный система болуп калбадыбы, чет мамлекеттен келген же болбосо Казакстан болобу, же болбосо тиги башка өлкөдөн келе ошол экилерден заказтарды иштешет. Ай бирок эл ичи өнөр кенчи демекчи. Акыркы мезгилдерде өлкө атын алыскы Турция, Араб Эмираттарына, Дубай, Парижге чейин таанытып, өзүнүн жеке сүрөт көргөзмөсүн ачкан тууаса таланттар да арбын. Алардын бири стринг арт ыкмасы менен портреттерди тартып келген Азамат Жаналиев.
Азамат Жаналиев Ысык-Көл облысына караштуу Балыкчы жергесинде туулуп өскөн. Ата-эне бир туугандарында, таеке жээндеринде эч кандай сүрөтчү болгон эмес. Мындан улам каарманыбыз бул өнөрдү жараткандан тартууланган белек деп билет. Бала чагында искусство тармагында мындай жанр бар экендигин билбестен эле бир канча жолу дубал бетине мык менен зымдан адам келбеттерин келиштире тартып, дала ирээт атасынан келтек жегенин бүгүн минтип жылмаюу менен эскерет. Бизге эң эле оңой жумуш дубалдын бетине мыктарды кагып, зым менен байлаш элек да. Ошондон зым менен байлап бүткөн соң, ылай шубак менен шубайт. Шубак түшүп кетпес үчүн. Анан ошондо мен көп таяк жеген күндөрүм болгон. Ошо дубалдын бетине мындай симметричный мыктар кагып кетиш керек да. Анан болсо ойноп кетип, сүрөт тартып салып, Лениндин сүрөтүн тартып салып, же дагы бирөөнү тартып салып, ошентип жөн иштебейсиң деген урушкан күндөр көп болгон. Сүрөтчү ар бир тарткан эмгегинде терең философия менен жан дүйнөнүн аролугу айкалышкан кооздук жатат деп билет. Анын эмгектери бүгүнкү күндө эң арзаны $500 башталып $5000 чейин жетет. Бир портретти иштеп чыгуу үчүн жалпысынан 3-4 кг майда мык жана 4-5 чакырымдык чыгырык жип колдонулат. Анын ушул философиясы кыскача айтканда мындай: бир мык мен, бир мык сен. Тартылган жип үзүлбөгөн бир тарых. Бир сүрөт бир элдин, бир калктын ынтымагы, бириндигинин символу. Мисалы үчүн ошол эле полотного бир эле мыкты кагып койсок, бул эч кандай сүрөт болбойт. Эч кандай баасы да жок болот, эч кандай мааниси да жок болот. Мааниси бир эле Кыргызстандын ичинде бир эле кыргыз жашап аткан сыяктуу. Ал эми бир сүрөт, мисалы үчүн мен президенттердин сүрөттөрүн тартып, королдун сүрөттөрүн тартып берип атам, анан майнисин да жазып коем да. Эгерде биякта канча деген миңдеген мыктар калып турат, миңдеген адамдар биригип бир коом болот, бир эл болот, бир калк болот. Кыскасы, бир сүрөт ошо бир адамдын образында ошо элдин ынтымагынын белгиси да. Кыл калемчинин эң алгачкы эмгеги 2016-жылы Чыңгыз Айтматовдун сүрөтүнө арналган. Бул портрет үчүн өнөрпоз дээрлик 1.5 ай убакыт жумшап, алгач колго кадимки сүрөтчүлөрдөй эле тартып алып, андан соң кайра үстүнөн мык кагып, кийин кадимки тигүүчү жип менен ороп чыккан. Ал эмгеги кезинде өлкөгө болуп көрбөгөндөй сенсация жаратып, бүгүнкү күндө Чыңгыз Айтматов атындагы үй музейинде сакталып турат. Кийинчерээк сүрөтчү Орусиянын президенти Владимир Путиндин, Турция эл башчысы Реджеп Тайип Эрдогандын, Чечендин башчысы Рамзан Кадыровдун, Араб Эмират шейхтеринин жана башка өлкө башчылардын портреттерин тартып, ошол мамлекеттерге жеткирип берген. Бул кадам аркылуу өнөрпоз кыргыз элин, кыргыз сүрөтчүсүнүн эмгектерин бүткүл планетага жайылтуу максатын койгондугун айтат. Мен азыр эң эле жөнөкөй эле көчөдө, магазиндерде, базарда сатып алып жаткан кадимки эле акриловый краскалар менен иштейм. Эмне тартаарымды өзүм деле билбейм, бирок азыр оюмда эмне жатса ошону тартканга аракет кылып көрөйүн силер менен чогуу. Өзүм жана эпический сүрөттөрдү тарткан жакшы көрөм негизичи. Бир башкача стилде баягы мынтип тартыш керек, анан тигинтип тартыш керек дегендерге мен көп немети албайм, анткени ар бир сүрөтчү менин оюмча бул эркин болуш керек.
Азамат Жаналиевтин ар бир эмгегин чет элдиктер жогору баалап, жылуу кабыл алышып, ыраазычылыгын билдирип келишет. Айбирок социалдык тармактын колдонуучулары бул көрүнүш аркылуу сүрөтчү бир гана акча табуунун жолун көздөп жаткандыгын айтып, эмнеге кыргыз залкарларынын сүрөтүн тартпайт деген сын пикирлерин калтырышкан. Бул жаатта кыл калемчи алгач адам өзүн дүйнөгө таанытып алса, анын аркасы менен ал адамдын эли, жери, тарыхый инсандары да кошо бааланат деп билет. Бу аябай чоң маселе. Анткени эмнеге президенттерге, эмнеге королдорго, эмнеге мындай бир укмуш-укмуш чоң-чоң инсандарга тартып берет деп анан аябай көп учурлар болду. Мен деле велосипед менен Бишкектен тээп чыгып Грозныйга чейин жеткиче мененки 21 күн өттү. Анан ошол 21 күндүн ичинде жолдон жолуккандын баардыгы 99.9% Фейсбукта бүт жактан жазгандар бүт барынын деп ою акча. То есть мен Рамзан Кадыровдун сүрөтүн алып бараткам, атасынын сүрөтүн. Анын машинеме салып ийдим да өзүм велосипед менен кеткем. Ошондо элдин баардыгынын тең ою, а бул азыр Рамзан Кадыровго барат, анан акча сурайт, анан квартира алат, же болсо акча сурайт, же болсо тигил акча берет. Бүт бар акчага такылат. А мен эң эле башкысы кеп акчада эмес. Мен ачка боломбу, ток боломбу, кандай болот, эң эле башкысы 10 жылдын ичинде кандайдыр бир акча таап эмес, а атымды чыгарып дүйнөгө чыгарышым керек эле. Мисалы үчүн эмнеге мен башында кыргыздын тарыхый инсандарын тарткан жокмун? Анда Кыргызстандын ичинде жүргөн киши ичинде эле жүрө берет, сыртка чыга албайт эч качан. Ошон үчүн мен деген четке чыгып, ар кандай президенттерди тартып отуруп, ошолордун деңгээлине жетип, ошолордун баягы биринчи атымды чыгардым дагы, анан атымды анан ошолки инсандарды тартканга өзүмдү татыктуу сезе баштадым. Эгерде башында ошо инсандарды тартып туруп, анан кийин анан президенттерге өтүп кетсем, ал инсандарды аз көрүп алып өзүм ыйлагым келмек да, эмнеге кантип ушинтип тарттым депчи, кантип ушинтип тарттым деп. Анан андай болбош үчүн мен кандайдыр бир даражага жетип, андан кийин тарткым келди. Өнөрпоздун бул эмгеги Төлөгөн Касымбековдун Сынган кылыч тарыхый романындагы Шырдакбектин эски өтүгүн элестетет. Андагы «Эй Шырдакбек, бүгүн сен хансың, а кече ким элең билип жүр» деген өңдү боз үйдүн керегесинде илинип, малчы болуп жүргөн убагында кийген өтүгүн илип койгонсуңары, сүрөтчүнүн бул батинкесинин илинип туруусунун да өзүнчө тарыхы бар тура. Кыл калемчи дал ушул батинкеси менен велосипед тээп алып Кыргызстанды 62 күндө, андан соң Казакстан, Азербайджан, Грузия, Монголия мамлекеттерин 3-4 айда айланып, ар бир барган мамлекетине өлкөнүн туусун желбирете илип, кыргыз сүрөтчүсүнүн эмгегин калтырып чыккан. Кыргыз изи долбоору менен дүйнө кезген Азамат Жаналиев буга чейин 2018 жылдын 25 апрель күнү Бишкек шаарынын Борбордук аянтында желек жерге түшүп калган түнү өлкө туусун таң атканча көтөрүп тургандыгында айта кетпесек болбос. Себеби өлкөнүн желеги эки гана учурда жерге түшөт эмеспи? Тагырагы өлкө аза күткөндө жана согуш болгондо. Мындай патриоттук сезими күч инсандын болушу Манас бабанын каны, кыргыз жигиттеринин канында бүгүнкү күнгө чейин жүгүрүп турганынын далили. Сүрөтчүнүн алдыга койгон пландары өтө арбын. Алардын бири 2020 жылы кыргыздын улуу инсандарын портреттерин алтын мык менен шөкөөттөп, жиби көпкө чирибей сакталуусу үчүн бал сүйкөп, кездеме ордуна булгары коюп тартып чыгарын айтат. 2020 жылга карата кыргыздын тарыхый инсандары деп Жусуп Абдрахманов кыргыздын туусу, Турдакун Усубалиев кыргыздын куруучусу, Искак Разаков кыргыздын эрки, Тыныстанов кыргыздын тамгасы, кыргыздын жазуусу, кыргыздын ыры, кыргыздын руху, кыргыздын ыры дагы
Кыргыздын бийи, кыргыздын күйүсү, кыргыздын күчү, кыргыздын так, кыргыздын боёгу, кыргыздын жүрөгү, кыргыздын көзү, кыргыздын өңү жана кыргыздын үнү деген жалпысынан 16 кыргыздын улуу инсандарын ушул тартып, Кудайым буйурса, кыргыздын эгемендүүлүк күнүнө карата 31 августта баардык кыргыздардын атынан керек болсо баардыгыбыз биригип ушул сүрөттөрдү Гапар Атиев атындагы музейге Кудайым буйурса тапшырабыз. Бул дагы өзгөчө бир сүрөттөрдүн бири. Эксперимент катары тартып көргөм, бул 5D деп атап койгом. Биринчи мугалим деген сүрөт. Неге 5D дегенде, бул ар бир деталь өзүнчө тартылганда ушунун баардыгы биригип бир картина түзөт. Ошондо илгерки ушундай сүрөттөрдүн баардыгын тең ушундай бир жан бергенге, ушундай бир эффекттерге чагылыштырып тартканга даярданып турсам, буюрса бул дагы бир өзгөчө сонун сүрөттөр болду. Бул кадимки эле биз ойногон чүкө. Мен кичине кезинде чүкөнү аябай жакшы көрчүмүн, аябай көп чүкө чогулткам. Анан жылдар өткөн соң көчөлөрдө, айылдарда кичинекей балдар телефон ойноп чүкө ойноло калышты. Ошондон 6 жыл мурун айылдарга барып чүкө сатып алам деп чүкө чогулткам. Ошондо аябай көп киши шолдуңдаган эле. Анан акыры отуруп ушундай пластмассадан ушундай бир сонун чүкөлөрдү жасап эксперимент катары жасап көрдүм. Бул дагы брак болуп калган чүкөлөр. Ар бир мамлекетке барсам, кайсы өлкөгө барсам, жакын адамдарыма, тааныштарыма, кыскасы баардыгына ушул чүкөлөрдөн белек кылып берип аттым. Жүзүндө мындан туура 5 жыл мурда мынандай жип жана мыктан сүрөт тарткан болгону 3 гана инсан болгон. Анын бири Япония мамлекетинде болсо, бирөө Украинада, ал эми бири кыргызстандык Азамат Жаналиев. Бүгүнкү күндө бул тармакка агылып киргендердин саны күн санап өсүп келет. Демек, бул искусствонун дүйнөлүк рейтингге көтөрүлүшүнө аз да болсо биздин сүрөтчүбүздүн дагы кошкон салымы чоң десек жаңылышпаспыз. Кандай болгон күндө дагы мээнетиңиздер адал, тапканыңыздар берекелүү болсун.